Альянс Алтын компаниясы чабандарга төрт жаңы көпүрө салып, бир көпүрөнү оңдоп берди. Бул жайлоо Талас районунун Бекмолдо айыл өкмөтүнө караштуу жайлоодо Чоң Чычкан деген жайлоо ушул. Бул жайлоого биз көп жылдан бери чыгабыз, элдин малын багабыз, элдин малы менен келебиз. Ушул жайлоодо жетишпеген нерселер бар эле, көпүрө маселеси бар эле. Бул жерге бир көпүрө салынды, жогору жактагы бир көпүрө салынган, бирок айыр кыйынчылык эметкенден ушу биз жер үйгө кайрылганбыз көпүрө боюнча. Кайрылып элек, ал көпүрөнү да жакшынакай кылып оңдоп, көтөрүп, мал өтө тургандай кылды. Бул жерге да бир көпүрө салынды, бул жерден да мал өтө эме кылып атат. Муктаждык бар болчу, себеп дегенде буга жерге көпүрөлөр, салынган көпүрөлөр суу алып кетип, малдар өтө албай, ар кандай оорчулуктарды туудурган негизинде ушу бүгүнкү күндө кайрылуунун эсебинде жардам берилди. Аябай эле жакшы жеңилдиктер болуп атат, жакшы жардамдарын берип атат.